Эң коопсуз жана кыска соода жолу макамына ээ болгон Түрк кеңеши азыркы күндө дүйнө коомчулугу тааныган түрк интеграциясынын эң башкы кадыр бартуу платформасына айланды деп белгиледи өлкө башчы Садыр Жапаров 31-мартта түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешине мүчө мамлекеттердин башчыларынын видеоконференция форматындагы бейформал саммитинде сүйлөгөн сөзүндө. Түрк кеңеши азыркы күндө дүйнө коомчулугу тааныган түрк интеграциясынын эң башкы кадыр бартуу платформасына айланды. Садыр Жапаров түрк кеңешинин ардактуу төрагасы Нурсултан Назарбаевдин уюмдун ишмердүүлүгүнө кошкон зор салымын белгилеп, түрк тилдүү өлкөлөрдүн бейформал саммитин өткөрүү демилгесин көтөргөндүгү үчүн ага ыраазычылык билдирди. Ал дүйнө жүзү ушул кезде коронавирус инфекциясы пандемиясынын кесепеттерин баштан кечирип жаткандыгын айтып, ага байланыштуу түрк кеңешине кирген мамлекеттердин башчыларын биримдикте болууга чакырып, учурдагы кырдаал жалпы түрк дүйнөсүнүн замандын оош кыйыш чакырыктарына чечкиндүү жооп берүүнү талап кылып жаткандыгына токтолду. Мамлекет башчысы уюмдун платформасы аркылуу саясий, соода экономикалык, маданий, гуманитардык, социалдык маселелерди талкуулоо менен бирге өз ара жакындашууга, көп тараптуу мамилелерди өркүндөтүүгө зор мүмкүнчүлүк алууга болоорун билдирип, түрк кеңеши интеграциялык процессте башкы ролду ойной тургандыгын баса көрсөттү. Ал Нурсултан Назарбаевдин демилгеси менен түрк көз карашы 2040 стратегиялык концепциясы иштелип жатканын, бул долбоор интеграцияны тереңдетүүнүн жол картасына айланарын баса белгиледи. Садыр Жапаров белгилегендей, кыргыз тарап аталган маанилүү документти жалпы жонунан колдойт. Андан ары ал азыркы учурда экономикалык кризистин шартында түрк кеңешинин мүчөлөрү бири-бирине арка жөлөк болуп, көмөк көрсөтүп, көп тараптуу долбоорлорду турмушка ашыруу менен учурдагы кыйынчылыктардан чыгып кетерине үмүт артаарын билдирди. Мындай маанилүү долбоорлордун бир катары Садыр Жапаров түрк дүйнөсүнүн инвестициялык фондун түзүү демилгесин атап, бул финансылык институттун баш кеңсесин Бишкек шаарында жайгаштырууну кабыл алууга даяр экендигин белгиледи. Фонд түрк кеңешине кирген өлкөлөрдөгү бизнес долбоорлорун ишке ашырууда кошумча каржылоо булагы катары кызмат кылат. Ишкердикти өнүктүрүүгө салым кошот. Чакан жана орто бизнести каржы булактары менен камсыз кылат деп ишенем. Буюрса фонддун ишмердүүлүгүн колдоо менен биз түрк мамлекеттеринин ортосундагы экономикалык байланыштардын жаңы барагын ачабыз. Өлкө башчы Садыр Жапаров фонддун түзүлүшү менен мамлекеттер арасындагы инвестициялык климат жакшыраарына, ошону менен бирге өз ара карым катнаштарды чыңдаган экономикалык ырычак түзүлөрүнө бекем ишенимин билдирди.